Түркия Республикасынан президенті Режеп Тайып Эрдоган Кыргызстан элин жана Кыргыз Республикасынан президенти Сооронбай Жээнбековду Курманайт майрамы менен куттуктады. Курманайт майрамы менен сизди улутумдун жана өзүмдүн атымдан чын жүрөгүмдүн куттуктоо менен бирге бүткүл дүйнө баштан өткөрүп жаткан бул кыйын мезгилде баарыбыздын башыбызды кошкон бул майрам мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып, сизге Алла Тааладан ден соолук жана бакыт, дос жана бир тууган кыргыз элине тынчтык, бейпилдик, аманчылык жана бакубатчылык тилейм деп айтылат Түркия президентинин куттуктоо телеграммасында.